Жогорку кеңеш үй бүлөлүк зомбулук жазгандарга карата жазаны күчөтүү боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда карады. Долбоорду Жогорку кеңештин депутаты Исхак Пирматов демилгелеп чыккан. Документке ылайык жабырлануучу тарап тосмо арыз жазганына карабай ур токмокко алган киши жазага тартылышы керек. Ошондой эле айыпталып жаткан тарапты 7,5 жылга чейин эркинен ажыратуу сунушталууда. Мындан сырткары тергөө жүрүп жаткан маалда күнөөлүүнү түрмөгө камоо каралган. Бул мыйзамды иштеп чыкканга жыл башындагы январь-февраль айындагы болуп көрбөгөн үрөйдү учурган үй бүлөдөгү зомбулук фактылары түрткү болду. Анын бардыгы эсиңиздерде, Каракол шаарында, Нарын областында, Ош областында мынакей 2 келинибиз каза болду. Жана башка биз бул расмий ачыкка чыккан маалыматтарды гана мисал катары келтирдик. Ал эми көмүскө мындай соц тармактарга чыкпай калган бир топ фактылар мына жеке баракчаларыбызга да келип жатат. Ошонун бардыгы ушул мыйзамды жазганга себеп болду. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык Кыргызстанда соңку 5 жылда үй бүлөлүк зомбулук фактысы 3 эсе көбөйгөн. 2013-жылы 2,5 миң болсо, 2018-жылы 7,200-гө жеткен. 2020-жылдын 3 айында 2,5 миңден ашык үй бүлөлүк зомбулук катталган. Бул 2019-жылга салыштырмалуу 65%га жогору деп айтылат. Ал эми депутат Бактыбек Турусбеков сунушталып жаткан мыйзам долбоорун колдойт. Эл өкүлүнүн пикиринде аталган мыйзам үй бүлөнү, балдарды жана аялдарды сактоого жардам берет. Разычылыгын билдире элем. Закон очень нужный этот в столь сложное время. Последние события очень знаменательны, очень показательны. Этот закон будет работать прежде всего, наверное, на защиту семьи, на защиту беззащитных женщин, детей. Последние вот эти видеофильмы, где мужья издеваются над женами, целые художественные фильмы оформляют, и это находится в интернете, очень плохо на общую нашу национальную культуру, национальное воспитание семьи. И этот закон должен работать. Вместе с тем у меня есть... Үй бүлөлүк зордук зомбулукка көбүнчө элет жергесинде жашаган аялдар туушугат. Мындан улам депутат Айнура Аскарова сунушталып жаткан мыйзам долбоорунда зомбулукка кабылган үй бүлөлөргө жергиликтүү бийликтин бийлигишкендеги функциясына кызыкты. Негизинен ушунчалык оор окуялар баягы айылда, элетте көз каранды болгон үйдө иштебеген аялдарга карата көрүлүп атат. Анан ушул жергиликтүү бийлик органдарынын кийлешүүсүнө болгон кандай механизмди колдонсок болот, кандай кылсак болот, баягы эми Кыргызда жашырганда эмне тууган урук, аксакал, көксакал бар деген түшүнүк бар да бизде. Тергөө учурундагы камакка алуу үчүн максималдуу жаза 5 жылдан өйдө болушун талап кылат. Ошондуктан биз сунуштап жатабыз. Ушундай өзгөчө мындай оор ден соолугуна зыян келип аткан учурда 5 жылдан 7,5 чейин эмесин жазасын көтөрүү. Ошондо эч кандай айыл өкмөттүн кийлигишүүсү дагы бир тыйын роль ойнобойт. Тууган уруктары ызылдаганы дагы бир тыйын роль ойнобойт. Ун чыкпастан апарып туруп сот тергөө учурунда камакка алынсын деген баш коргоо чарасын чыгарып коет мыйзамдын негизинде. Бирок айрым депутаттар аталган мыйзам долбоорго каршы. Документте жазылган кээ бир беренелер турмуш чындыгына дал келбегендиктен чатакташкан тараптардын бири-бирин кечирүүгө мүмкүнчүлүк бериши керектигин айтышат. Кыргыздын өзүнүн ой пикири бар, үлп адаты бар, жакшынакай сыйы бар. Эми уруша кетти, кайра жарашат. Анан сотто бийиш керек. Алардын балдарын эмне экөөбүз багабызбы? Жолдош зам министр. Мында караш керек да. Кандай болот да? Кетти, 3 жыл, 5 жылга кетти, келди, анан ал үй бүлөсүнө келбей таарынган боюнча эмне Кыргыздын парламенти азыр туруп алып эмне ажырашууну көбөйтөбүзбү? Анысы эле ажырашып атат көпчүлүгү. Ошон үчүн мурунку законуңарда жакшынакай иштеп аткан, ошо менен иштесин. Көпчүлүгүнөн бурмалабагыла. Мындан эмне аялдарды уступ коргоп туруп эмне голос алалы деп атасыңарбы? Андай болбойт. Себеби үй бүлө деген үй бүлө, ата журт деген ата журт. Урматтуу каршы болгон коллегалар, мен түшүнбөй атам, эмнеден коркуп атасыңар? Же жакындарыңар, аялдарын, балдарын сабаган жакындарыңар көппү, тааныштарыңар көппү? Бул деген жалаң эле кедей үй бүлөдө эмес. Бул бай үй бүлөлөрдө болгон окуялар бардыгыбыз билебиз. Ар бир жакындарыңыздын тегерегине бир 5-6 семьяны карап көрсөк табабыз ушундай. Аялдарды сабап көнүп калган аферисттерди, извергтерди, насильниктерди.
Парламентте кызуу талкууну жараткан мыйзам долбоору биринчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Ал эми интернетте белгилүү адамдар "Кечир бизди Аялзат, рахмат Аялзат" деген хэштег менен акция баштап, зомбулукту токтотууга чакырган видеолорду жүктөшүүдө. Мындай акциянын чыгышына Сузак районунда аялдын мойнуна таш салынган дөңгөлөк илеп, башынан ылдый чака менен суу куюп, жаакка койгулап жаткан адам түшүрүлгөн видео чыккандан кийин башталды. Аялзат үйдүн куту деп абалкылардан калган кеп, бабалар берген мурасты бар бекер айтар жалган деп. Акылай Маратова, Тилекеш Оңкулов, Next TV күндүн темасы үчүн.